Менин атым Азыр эмес экен. Сагынова Үрүнса. 35 жыл болмол иштегенмин. Аны сен 20 жыл организатор болуп иштегенмин. Мен иштеп турган маалда тазалык боюнча, тартип боюнча биздин мектеп Москвага ВДНХга коюлган. Көлдүктөгү мектеп, э? Көлдүк. Азыр Кыяз Молдокасов окуган мектеп. Ооба. Азыр биздин директорубуздун атына коюлган Коңкош мектеп. Анда Кызыл Өктөп орто мектеп эле. Анда мен жаш болчумун, кыйын иштегенмин аябай. Көрүнүп турат, көрүнүп турат. Ооба, анан айтайын эми, батам берейин. Батаңызды берип коюңузчу. Асманыбыз ачык болсун, балдарым. Айыбыз жүйүп турсун, күнүбүз күлүп турсун, суубуз тунук болсун, жерибиз бүтүн болсун, Аллахым. Ушу жер энебиз эсен болсун, Аллахым. Анан кийин элибиз аман болсун, жерибиз титиребесин, элибиз битиребесин, дөөлөтүбүз кемибесин, музубуз эрибесин, балдарым. Ошого окшогон, силерге окшогон жаш балдарга, ушундай чыгармачылыктын иштеген, выжданы менен иштеген балдарым, айланайындар, аман болгула. Калк ичинде силер менен биз сыймыктанабыз, алтындарым. Силердин өмүрүңөр узун болсун, өрүшүңөр жайык болсун, келечегиңер кең болсун, кемтиңер болбосун, балдарым. Амин. Айланайын, пешеңер жарык, бараштар улук болсун, ыкбалга берет, ырыскыңар көп болсун. Жанакы элге өткөн батанын аягында мынау бар: жерим кен байлыгым күркүлдөсүн, жерим, элим өркүндөсүн, Кыргызстаным өркүндөсүн да. Амин. Анан кийин президентибиздин оосу бекем болсун, базардагы оокаттардын баардыгы бекер болсунчу, айланайын. Арзан болсун. Арзан болсун. Бекер болсо, саткандар. Бекер болсо болбойт да, бекер болсо эч ким сатпай коет. Анан кийин аман болсун элибиз, эч кандай жамандык көрбөйлүк. Жигиттерибиздин өмүрлөрү узун болуп, Нур жигитке окшогон жигиттер көп болсун. Ушуга окшогон 20 жигит болсо эле, Кыргызстанды укмуш өркүндөтүп жибере турган. Эми буларга тескери сүйлөгөндөр да көп, билбегендери да көп, айланайын. Баардыгы аман болгула, иши кылып жакшылык эле боло берсин Кыргызстаныбызда. Биз ошого байбичелер батасын бере берсе, жакшы болуп кетет. Жакшы болсун десек, жакшы болуп кетет, айланайын. Бар болгула, жакшы жүргүлө, ишиңер ийгиликтүү болсун, Кыргызстаныбыз жакшы жактан көрүнүп турсунчу, алтыным, айланайын. Жана кечээ президенттин сөзүн уксам, айтат: «Өзбекстанга барып мен уялып атам», — дейт. «Кыргызстанды үчүн уялдым мен», — дейт. Өзбекстан бизде щетка чыгарган дагы завод жок экен дейт. Өзбекстан уже танка неме чыгарып атат дейт, самолет чыгарып атат дейт. Ошолорду уксаң, намызданат экенсиң да, алтындарым. Бар болгула, бизде да ушундай эле болуп калсын, алтындарым. Каякта жакшылык болсо, жакшылыктын баары Кыргызстанга келип. Азамат балдарым, аман болгула, эч оорубагыла, Кудай дегиле, намазыңарды окуп, жакшы ишиңерди аткара бергиле, балдарым. Алып кетейин, ушуларды айтайын эле дедим. Мынакей, Көлдүктөн, Салижан Жигитов атанын айылынан, Кыяз Молдокасымов агабыздын айылынан эжеке болуп иштеген биздин апабыз экен. Бул жакта эс алып жүрүптүр. Адалаттагы Дидар Кайып деп коет. Көрүшүп калдык, жолугушуп калдык, ак батасын алдык. Ушул батасы бүт эл журтка туурабы? Бар болуңуз, рахмат. Рахмат. Фотого тартып койчу. Жакшы.